Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Адам көп дуа кылат, бирок сураган дубасында сураган нерсесин көрө албай же кечигип жатканын улам ал ойлонуп калат да: эмне себептен менин дубам кабыл болбой атат, эмне үчүн мен сураган нерсе кечигип атат деп, бир аз ичинен тынчсыздануу, кыжылат болуу пайда болот да. Бирок адам ойлонуш керек экен да: эмне себептен менин дубамдын кабыл болуусу кечигип атат же мен сураган нерсе кечигип жатат депчи. Анткени инсан дуба кылат, бирок ошол дубасы асманда тосулуп калат экен да күнөөнүн себебинен. Күнөөнүн себебинен кылган дубалар асманда тосулуп калат. Ошондой эле күнөөнүн себебинен инсанга келе жаткан жакшылыктар тосулуп калат. Хадисте келет, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Инна ражула ла юхраму ризка биzzамби юсибуху». Адам ага келе жаткан жакшылыктан куру калып калат күнөөнүн кесепетинен дейт да. Кылган күнөөсүнүн кесепетинен келе жаткан жакшылыктан куру калып калат дейт. Демек, бул күнөө деген нерсе адамдын кылып жаткан дубаларынын дагы кабыл болуусуна тоскоол болуп, келе жаткан жакшылыктардын тоскоол болуп, ушундай кесепети бар да. Күнөөнүн себебинен инсанга келе жаткан жакшылыктар тосулуп калат, кылынган дубалар да тоскоол болуп туруп калат. Демек, күнөөлөрдүн кечирилүүсү, инсан күнөөлөрдөн арылуусуна өтө катуу муктаждыгы бар. Ошондуктан Алла субханаху ва таала инсандарды, пенделерин жакшы амалдар аркылуу күнөөлөрүн кечирип турат. Иннал хасанати юзхибна саййат. Чындыгында сооптуу иштер, жакшы иштер күнөөлөрдү, жамандыктарды кетирет дейт. Мына ошого карата алдыбызда күнөөнүн кечирилүүсүнө тийиштүү күн келе жатат. Бул Арафа күнү. Арафа күнү бул Зул Хиджа айынын 9-күнү болуп саналат. Ошол күнгө карата өтө көптөгөн фазилеттер айтылган. Бул ыйык күндөрдөн болуп саналат. Ал күнү ибадат кылуу деги эле жакшы амалдар кылуу, сооптуу иштерди кылуу, бул өтө көп эселенип, мындай бир артыкчылыктарга жеткирет. Муслим хадис жыйнагында келтирилет. Абу Катада радиаллаху анху риwаят кылган хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан Арафа күнү орозо кармоо тууралуу суралды. Ошондо пайгамбарыбыз айтты: «Юкаффиру санатал мадията вал бакията». Арафа күнү орозо кармоо өткөн жылдын күнөөсүн кечирилүүсүнө жана келе жаткан жылдын күнөөсүнүн кечирилүүсүнө себеп деп айтты да. 2 жылдын күнөөнүн кечирилүүсүнө себеп болуп берет дейт. Жана биз башында айттык го, инсан ушул күнөөнүн кесепетинен көптөгөн зыяндарга учурап, көптөгөн жакшылыктардан куру калып жатат. А ошол мына өткөн жылдын дагы күнөөсүн кечирилүүсүнө, келе жаткан жылдын күнөөсүн кечирилүүсүнө Арафа күнү орозо кармоо себеп болуп берет экен. Ошондуктан мына Арафа күнүнө аз убакыттар калды. Биздин ай календары менен эсептей турган болсок, Зул-Хиджанын 9-күнү, ал эми күн календары менен эсептей турган болсок, 26-май, бул Арафа күнү болуп саналат. Ошондуктан ниет кылышыбыз керек орозо кармаганга, ошол күнү көп көп дуба кылганга, ибадат кылганга. Орозо кармап, орозо учурунда ифтарда дуба кыла турган болсок, ошол биздин күнөөбүздүн кечирилүүсүнө себеп болуп жана көп жакшылыктарга жетишебиз, иншалла.